Күн аябай сууп кетти, качан жаз келет? Мына ушул сөздөр таанышпы? Албетте, тааныш. Инсан баласы мына ушундай экен, күндүн суугуна дагы, ысыктыгына дагы чыдабайт экен. Эгерде күн сууп кете турган болсо, качан жай келет деп айтат. Ал эми күн ысып кете турган болсо, качан кыш келет? Нафси кургур мына ушинтип наалый берет экен. А бирок мен анык билемин, бул дүйнөдө сөзсүз түрдө ысыкты дагы көрөсүз, суукту дагы көрөсүз. Мындайча айтканда, нафсиңизге жакканын дагы көрөсүз, жакпаганын дагы көрөсүз. Бирок мен чын жүрөгүмдөн ишеничтүү айта аламын: эгерде сиз үй бүлөңүз менен, ата энеңиз менен, бала чакаңыз менен бейиштин эшигине биринчи кадамдаганда эле чыныгы ырахатты мына ошол жакта сезесиз. Ал жакта күндүн суугу дагы, ысыктыгы дагы жок. Сиз каалагандай, мына ушул нафси кургур каалагандай жашоо бейиште болот.